Агам, сен кайдан билет элең ал сүрөттүн сенин жиниң келтирүү үчүн экендигин, жасалган экендигин? Эмне болсо болсун, Өмөр. Дурунун мага капа болгону мен ага ишенбегендигим. Жан, бир нерсе кылып көңүлүн алсаң, акыры кыздар мындай нерселерди жакшы көрөт. Валлаи, эткин, канат дагы учсам дагы, тамагым менен бассам дагы, артын карап жүзүм карабайт. Макул, анда пешенеге карайбыз. Албетте, жини кайтаттыр. Ооба, азыр вулканга окшош ушундай жарылды, жарылат. Неме тийген болсоң, жарыласың, тууганым. Галип ага, эмне дедиң сен? Компьютердан кездешүү дедим. Неме, мен ал жолугушууга бара албадым эле. Мага бирөөнү дагы алсаң. Бир мүнөт, бир мүнөт. Сен Мачкүн дедиң, ошондойбу? Ооба. Пелин менен Элиз дедиң? Ооба. Эмне болду? Матч күнү баардык окуучулар ошол жерде эле, Пелин менен Элизден башкасы. Эмне бар бул жерде? Айшегүл, мээңди иштетсең. Пойраз менен менин сүрөтүм интернетке коюлган күнү баары ал жерде эле, Пелин менен Элиз бул жерде. Бир мүнөт, сен алар койду деп атасың. Пелин менен Элиз ошолор койдубу? Билбеймин, мага ошондой келип атат. Тур, мунун билиштин бир жолу бар. Неме, кыздар, менин интернет эмне болуп атат? Алло, алло! Салам баарына. Салам, агай. А, Кенан агай, Элиф эжей менен болгондорду уктум, өтө капа болдум. Рахмат, агай. Тагдыр ушундай экен, эмне кылайлы? Агай, эмне кылтасыз сиз? Алланын ыраазычылыгы үчүн адамдын жарасына туз баскандай кылып көрбөй атасызбы эмне? Туура айтасың. Эй, агай, кечирип коюңузчу мени, сиздин жараңызга туз бастым эле. Жок, эчтеке эмес. Силер эмне кылдыңар? Даярдыктар кандай кетип атат? Ушул жерден эки болот окшойт, а? Жок дагы, эмне, киндигибиз бир кесилди беле? Баары өзүнүн тоюн бөлөк бөлөк кылышат. Мен бул пикирге жыгылдым, агай, өтө эле шаңдуу. Кандай ойлонбодук биз муну? Эмне дейсиң, Осмон жаным? Алла, алла, тойдун акчасы дагы жарымына азаят. Болобу мындай нерсе? Эй, эң башында Юксел дагы буга каршы чыгат. Жок, мен чогуу кылганды жакшы көрөм. Болушу мүмкүн балким. Сен олуттусуңбу? Абдан олуттумун, Осмон агай туура айтат. Эми билесиңер, жаңы баштап атабыз, экономдош керек акчабызды, ошондойбу? Макул, сен ошондой каалап атсаң. Голей! Кенан агай, сиз барго бир номерсиз. Эй, сен эмне кылып атасың? Алдына, үстүнө атыбызды жазасың. Дубалды тешип атасыңбы? Аракет кылтам, ага, бирок жетпей атам. Физика эрежелери деген бир нерсе бар, ага. Бер, бер, бер! Эй, эмне кылтат, эй, булар? Чыпалак баатыр болоюн деп атышат. Агам барго, эң туурасын кылып атышат, а. Класста шакал болсо дагы, циркте иш табышы гарантия. А мен билгенимче, сонун цирк бар, досум. Кааласаңар, силерди маймылдын ордуна киргизе алам. Эмне дейсиңер? Сен муну классыңан чыккан КамАЗга айт. Оозуңа карап сүйлө да. Эй, баштаган силерсиңер, челесиңе какпайын мен. Эй, болду. Эмне болду? Жооп бере албадыңар, а? Балам, эмне ишиң бар ал жерде? Эмне кылтасыңар? Эмне кылайын деп атасыңар? Эжекей, жаман ниетибиз жок эле, жөн эле биз ал жерге аттарыбызды жазып аттык эле. Мектепти бүтүп кетебиз го, ошого эстелик калтырайын дедик, бул жерге из калтырайын. Из калтырасың, ушундайбы? Ушул жерге из калтырасыңбы? Ушундай кыласыңбы сен? Эй, чын айтам, мен силерди кээде эч түшүнбөй калам. Эмне булар деп түшүнбөй калам. Из калтырышат экен. 2002-жылы бир окуучулар бар эле, алар өздөрүнүн издерин калтырышты. Силер акмактар окшоп, алар аттарын жазган жок. Эмне кылышты эле, эжей? Алар мектепке бир нерсе алышты, окуучулардын баары дагы деле айтып жүрөт. Из калтырышат экен. Кийинки жылкы боякка өчүп кетет буларыңар. Из таштасаңар, ичине таштагыла аны. Бар, отур ордуңа, бар. Кош келдиң, балам. Ооба, балдарым, бүгүнкү сабагыбыз — сел жана суу баскындары. Балдарым, ач дептер китебиңи.